Катталуучуларымдын көптөн күткөн жаткан төбө тамагынын рецепти келди. Колдонула турчу продуктылар мына ушулар: эт, картошка, сабиз, пияз, чеснок, перец, помидор, көк пияз, ун. Этти чоң-чоң туурайбыз. Жаткан төбөгө именно сөөктүү эт болсо жакшы болот экен, оромосу чөгүп кетпеш үчүн. Пияз, картошка, чеснок, перец, сабиз, помидордун баарын эле чоң-чоң кылып туурайт экенбиз. Ал эми оромосу үчүн көк пиязды майда туурап, сабизди теркадан өткөрөбүз. Туз, кара мурч кошуп аралаштырабыз. Андан кийин оромонун камырын жууруп коюп, тамакты баштай берсек болот. Биринчи пиязды кууруп алып, андан кийин этти салып кууруйбуз. Эт аябай жакшы куурулгандан кийин этти көмгүдөй кылып суу кошобуз. Суу кайнагандан кийин сабиз, перец, помидорун салып, андан кийин үстүнө картошкасын салып туруп, капкагын жаап коебуз. Тамак кайнагыча оромосун жасайбыз. Камырды жайып, үстүнө суу май менен сары майды аралаштырып сыйпап, жана начинкасын салып туруп, мына ушундай кылып оройбуз. Кадимки оромодой оролбойт. Видеодо көрсөтүлгөндөй ороңуздар. Андан кийин тамак кайнаары менен оромону тамактын үстүнө ушинтип саласыңар жана 35 минутта бышырасыңар. Жасап көрбөгөндөр сөзсүз жазаңыздар.